Кылабыз. Чоң мода үйү экенсиздер. Чоң мода үйүбүз. Турмушка чыгып аткандарга күрөңүнөн бар. Биздин көрүүчүлөр дагы келген болсо, арзандатып. Кудай буюрса, аларды дагы өзүбүздүн клиентибиз кылабыз. Кааласа, муну мына жерден алып койсо, адамды арык да көргөзөт экен и моюндары да жабылат экен. Биздин кыргыздын колоритинде кийингиси келип атат. Ошондо биз могул көйнөктөрдү аябай аялдарыбызга жакшы жарашып, бул памбархот деп коет. Демек, бул көйнөктү азыр эжекелерибиз көрүп эле сразу «вау» дешет экен да. Көрүп эле аябай, буну баары эле келип кармашат. 30% скидка кылып атабыз, 30-50%. Урматтуу биздин Элдик каналынын көрүүчүлөрү, биз адаттагыдай эле бүгүн дагы кайра эле Кара Суу базарында жүрөбүз. Бирок бул видеобуз өзгөчө болмокчу, особенно өзгөчө биздин эжелерибиз, карындаштарыбыз үчүн, апаларыбыз үчүн. Себеби бул видеодо сиздерге мына ушул Аль Фараби деген мода үйүндө сатылган өтө сонун импортный шубаларды сиздерге көргөзүп бермекчибиз. Так, урматтуу көрүүчүлөр, мына биз магазиндин ичине кирдик. Аль Фараби Fashion Home деген магазиндин ичиндеги ушундай сонун шубаларды буюрса бизге Зарина эжебиз жакшы кылып түшүндүрүп берет. Саламатсыздарбы, келиңиздер, кош келипсиздер биздин магазинге. Бизде азыр эң актуалдуу болуп аткан шуба сезону. Азыр баардыгы кышкыга даярдык, жылуу кийим. Бизде норканын эң высший качестводагылары бар. Биз баардыгына гарантия беребиз. Биздин ар бир эмеде этикеткасы менен болот шубалар, чтобы бизде келген кардар кийин дагы келгенде ичиндеги немелеринен бери, этикеткаларынан бери өздөрү жармаштырылган Аль Фараби депчи, соода борборунун өзүнүн этикеткалары болот. Бул өзүңүздөрдүн брендиңиздер? Өзүбүздүн брендтер жармаштырылат сөзсүз түрдө, себеби биз базар эмеспиз, биз магазинбиз. Өзүбүздүн этикеткабыз болуш керек ар бир шубабызда. Чоң мода үйү экенсиздер. Чоң мода үйүбүз. Ал эми бул шуба жөнүндө айтып кетсем, бул стриженный норка деп коет, бул жери соболь. Кааласа бул цветинен, кааласа бул цветинен алса болот. Ал эми бизде азыр эң актуалдуу болуп аткан мына. Эжеке, кое туруңуз, мына бааларын дагы айта кетели. Бааларын айтып кетсек, баалары аябай жакшы. Бизде эч качан бааны жогору коюлбайт, дайым өзүнүн немесине карап коюлат. Бул 145 000 сомго берсек болот скидка менен. Бул дагы ошондой. Ал эми азыр бизде көбүнчө апалар кемзелерди кийип атат. Кемзелердин эми эки түрү бар: пекин мехи, анан импорт мех деп айтылат. Мына, мисалы үчүн, муну ол 35 000 сомго берсек болот. Бул импортный мех 1000 доллар турат, өзү 85 000. Ал эми 78 000 сом кылып берсек болот скидка менен. Мунун кызыл өңү дагы бар, кара өңү дагы бар, анан мындай күрөң цвети дагы бар. Ал эми кааласа, жакасы менен дагы бар. Буларда жакасы жок экен. Көп аялдар жакасы менен деп аябай сурайт. Бул английский воротник жакасы менен. Ал эми баасы 60 000 сом турат. Ал эми жакында бизге мондой автоледи деген шубалар келди. Кыска варианты, новинкалар. Булар сүрөттөр менен келди. Бренд сүрөттөр коюлган буга. Кааласа мына өңүнөн, кааласа күрөң өңүнөн бар. Ал эми ушул эле неменин, шубанын мындай фенди немеси жармаштырылган, коюлган ушундай өңү дагы келди. Бул баардык кардаларыбызга жагып атат, себеби бунун мехи аябай тегиз, аябай сонун мех болуп атат. И баасы дагы аябай жакшы, бул 90 000 сомго алса болот да. Бул аябай жарашыгы жакшы, аябай сонун. Өтө сонун отуруп калды го сизге же. Аябай сонун. Кардалардын баарына жагып атат. Кудай буюрса, бул жаңы модель биздин клиенттерге жагат деген чоң үмүтүбүз бар. Буюрса жагат го дейм. Бизде дагы биздин шубалардын эң жакшы эмеси бул апаларга мобул Грециянын шубасы. Бул переходка деп коет. Аябай буну кыйынчылык менен болот. Мехи эң алдыңкы мехтерден жасалат. Бул үч длинада болот: 115 длинада, 110 длинада, 120 длинада болуп бөлүнөт. Бул длинасына карап баасы өзгөрө берет. Эң кыска длинадагысы 165 000, 175 000, анан 200 000 сом болуп бөлүнөт. То есть мынабы, бул башка экен э же бул башка? Бул эгерде мен жок, капюшону менен кием десе, бул капюшондуусу. Кааласа, капюшонун мындай жок кылып туруп, жөн эле жака кылып койсо дагы болот. Бул аябай эң жакшы вариант. Шубага биз гарантия беребиз. Бизде дагы жаштар үчүн дагы аябай сонун норкалар бар. Муну биз поперечка деп коебуз. Беш жеринен алынса болот, буну беш кыл кылып кийсе болот. Мына жакасы дагы алынат и жеңдери үч жеринен алынат, ал эми этегинен дагы алынат. Ошондо беш кыл кылып кийсе болот бул образдычы. Бул поперечка деп коет. Бул дагы импортный мех, анан пекин мехи болуп экиге бөлүнөт бул дагы. Именно ушул эле шуба эки түрдө болот экен? Эки түрдө болот. Бунусу кайсынысы? Бул азыр импортный мехтер 78 000ден башталат, ал эми импортный мех 125 000 сомдон турат. Акчасына баары жараша. Өтө сонун. Сиздерде жакшы шубалар бар окшойт. Эми мен жакшы түшүнө бербейм, бирок бизде, албетте, менин көзүмө баары эле сонун көрүнүп. Кааласа, мобул ачык өңдөгүлөр бар, кааласа, бизде кара өңдөгүлөр бар, кааласа, мобул графит өңдөгүлөр бар, кааласа, күрөң өңдөгүлөр бар. Ал эми бул апаларга болсо, мына таштары менен бар. Бааларын айта кетиңиз. Баалары мына 112 000 сом турат. Мисалы үчүн, мен мобул шуба жөнүндө айтып берсем, бул азыркы жаңы турмушка чыгып аткандарга, жашыраак адамдарга ушул шубаны предлагать этет элем да. Аябай жакшы шуба да булчу. Кааласа, могу жеринен алып кемзир кылып койсо болот да. Могу жеринен алып кемзир кылып койсо, мындай кыска образдагы кемзир болуп калат. Кааласа, мына жакасын алып койсо болот мына. Кааласа, мына этегин алып койсо болот бул жеринчи, бул жерден алып койсо болот этеги. Баасы ошо мен жана айтып өткөндөй, 78 000ден мехине карап, длинасына карап акчасы көтөрүлүп кете берет. Эң жогорку неме, качестводагы шубасы ушу поперечканыкы 125 000, 128 000ге чейин барат. Бирок аябай жакшы качество бунуку и көп ар кыл кылып кийсе болот. Буну кемзир кылып, октябрь айында баштаса, ол мартка чейин кие берет. А кыштын оор мезгилинде мына жеңдерин улап, жакаларын улап кийсе. Жай мезгилин эске албаганда, башка всесезонный деп койсо болот экен да бул. Аябай көп кийилүүчү ушул эмес. Анан жакында дагы бир жаңы фасон келди, моундай. Аябай мех аябай жакшы экен. Муну өзүбүз дагы аябай сүйүп атабыз. Мех аябай жакшы экен, акчасы дагы аябай жакшы, 90 000ден жогору болуп калат. Бул дагы мына жерлерин аз маз кичине өзгөртүп, модельдеп, буну сонун кылып чыгарышыптыр. Аябай жакшы бул дагы. Аябай мындай детально ойлоп чыгыптыр да. Детально. Кааласа, мунун мынабул капюшону менен дагы бар. Кийип көрсөтөйүн силерге. Ооба. Бул аябай жакшы вариант да. Кааласа, бунун мына жеринен алып койсо, мындай кыска кылып эле кийип жүрсө дагы болот. Кааласа, мына капюшондору менен мындай кылып кийсе дагы болот. Чехол, бул антимольный чехол. Ушуда шубаны сактаса, шуба эч нерсе болбой турат. Өзүбүз негизи биздин шуба өзү жакшы, бир дагы май калбаган, эң таза обработка болгон шубалар. Бирок ошентсе дагы биз антимольный чехол беребиз. Кошумча. Кошумча бул защита болуп кетет. Ушуда сактаса кардарлар, бул чыныгы антимольный чехол. Значит, биз обычный баягы көрүп калган чехолдордон Жок, андан айырмасы бул чыныгы антимольный чехол болуп эсептелинет. Бизде азыр жаңы модель келди да, бул эми келип атат. Бул елочка деген фасон. Кандайдыр биздин кыргыздардын аялдарына ушул елочка жакшы туруп атат да. Адамды арык да көргөзөт экен. И моюндары да жабылат экен. Бунун жакшы жагы, аялдар кемзирди дагы бирге алып кийгиси келет да, буну кемзир кылып кийсе дагы болот, мына жеңинен алып коюп кийсе болот. Муну ушул пекинский мехи, Пекиндин мехи 95 000 сомдон болуп калат. Ал эми ушунун эле импортный мехи келди, бул 130 000ден болот. Эми кичине мен импортный норка кийгим келип атат дегенге буну айтып атабыз. Ал эми бул Пекин мехи, экөөнүн аз маз мехинен айырма болот. Ушул фасон аябай бизде актуалдыгын көрсөтүп атат. Анан бизде азыр баардыгы эле тойдун ээси болуп атат да, той кылышып эле, тойдун ээси бир өзгөчө кийим кийгиси келип эле, биздин кыргыздын колоритинде кийингиси келип атат. Ошондо биз могул көйнөктөрдү аябай аялдарыбызга жакшы жарашып атат. Кааласа, могул кызыл өңдөгүсү бар, кааласа, мындай көк, кааласа, могу жашыл, аябай ушунчалык. Тойлорго ушундай стиль менен. Тойлорго ушул. Коноктор мисалы. Коноктор жок, тойдун ээлери көбүрөөк ушуну кийип атат. Куда, кудагыйлар ушуну кийип атат. Буну алып койсо, эртең деле Нооруз майрамдарында кийет, 8-марттарда кийет. Майрамдарга. Майрамдарга аябай жакшы кийет. Бааларын айта кетелиби? Баалары бул 10 500 сомдон болот. Анан бизде могул аябай бүгүн келип түштү, мына жаңы фасон. Бул бомбархут деп коет. Бул двойка, ичинде отдельный көйнөгү болот бунун, мынакей көйнөгү болот и сыртында мынандай накиди бар. Ушул көйнөктөрүбүз бизге азыр эми жаңылык болуп келди бүгүн. Дагы бир өңү бар, ал азыр көрсөтөм. Анан бул мына Ласаграданын көйнөктөрү келди, жок, Полен Поен көйнөктөрү келди. Бул дагы эки түрдүү болуп эсептелинет. Бааларын айта кетели. Баалары бул 13 000 сомдон болот. Бунукун 10 000 канча дедиңиз? Бунун баасын айтпады окшойт э? Бунун акчасы 10 000ге барып калат. Эгер өзүбүздүн, биздин мурунтан келип жүргөн кардарларыбыз болсо, сөзсүз акчасын түшүрүп беребиз. Өтө жакшы. Анан сөзсүз өзүңүздөрдүн клиентиңиздер эмес, биздин көрүүчүлөр дагы келген болсо, арзандатып кылып бересиздер. Кудай буюрса, аларды дагы өзүбүздүн клиентибиз кылабыз. Мындай өңү дагы келген мунун, аябай жакшы, кыргыздын колориттери түшүрүлгөн. Мен жөн эле камзири жок эле кием десе, бул дагы жакшы. Анан кээ бир эжелер бар, аябай сонун көйнөк кийгим келип атат, мен ушунчалык аябай жакшы көйнөк кийгим келип атат, мен өзгөчө көйнөк кийгим келип атат дегендер бар. Аларга биздин мондой көйнөктөрүбүз бар. Бул италиянын көйнөгү, бул ручной работа деп коет, колдо кылынган бул көйнөктөрчү. Бул эмне, каминдер? Таштар, Сваровский таштардан аябай сонун кылып, кылып, биримдетип колдон. Софит бекен? Жок, Сваровский таштар деп коет буну. Мунун дагы ар кыл өңдөрү бар. Мынакей, аябай. Алып, башынан ылдый бир көргөзөт окшойбуз, бул өзгөчө көйнөк. Акчасы эми аябай жакшы акчасы, бирок ошого жараша көйнөк. Булар эксклюзив болот да, булар мындай бирден экиден эле чыгат, андай көп чыкпайт. Булар шифон материалы, италияныкы болот. Булар ушундай өтө жогорку сапаттагы таштардан коюлуп тигилет буларчы. Демек, бул көйнөктү азыр эжекелерибиз көрүп эле сразу «вау» дешет экен да. Көрүп эле аябай, буну баары эле келип кармашат. Баары эле келип кармашып, мен кызым тоюна кийет элем, баламдын тоюна кийет элем. Баасы болор, баасы канча болот? Болгон баасы бул 13 000 сомдон 23 000 сомго чейин болуп эсептелинет. Кандай, цветинен айырмабы? Жок, цветинен эмес, бул жерде таштарынан кичине. Мунун таштары азыраак, бул аз маз арзаныраак. Мунун таштары көбүрөөк, бунуку аз маз акчасы кымбатыраак болуп айтылып калат. Анан ушундай эң жакшы эмедеги көйнөктөрүбүздү биз той ээлерине предлагать этет элек да. Өтө жакшы. Булар кемзирлер. Булар кожа, чыныгы териден жасалат. Бунун длинасы 130 длина. Натуральный кожа. Натуральный кожалар. Ичинен натуральный экен, муну жумшак мындай. Луи Виттон. Кармаганда эле эмеси билинет экен. Басылган, кичине мына чекесине норка коюлат булар. Бул Баасы эмненин? 26 000 сомдон болуп Норкалар. эсептелинет. Чыныгы норкадан. Чыныгы норка. Норка коюлат. Булардын аябай качествосуна жооп беребиз, бул эч нерсе болбойт. Баасын айта кетиңиз. Баасы 27 000 сом болуп калат. Башка расцветкалары дагы бар окшойт э? Коричневый цвети турат бул жагында. Бул цветинен азыр бизде филиалдарыбызда аз калды. Андан кийинки партиясы мына ушундай болуп келди. Бул. Мурунураак келген, бул кийинирээк келди. Ал эми ушунун эле биз жок, мындай дайыма практичный, суукка кийип жүрөбүз десек, мындай өңдөрү дагы келди. Бул баллонный деп коет, плашовка материалда. Булар дагы аябай жакшы. Баасын айта кетиңиз. Баасы бунуку 12 000 сом болот. Өтө сонун, жакшы. Дагы эмнелериңиздерди көргөзөлү? Бизде азыр мына, кудайым буюрса, жаз да келатат. Жазда мындай кожанкалар келди. Булардын баасы 13 000ден жогору эсептелинет. Кызыл өңдүүсү, кара өңдүүсү, мындай бронза өңдүүсү бар. Кааласа, бизде мындай спорт стиль и вечерний платьянын үстүнөн кийсе дагы аябай сонун жараша турган. Натуральный кожалар экен. Булар 22 000 сомдон турат. Анан бизде дагы аябай өзгөчө пальтолор бар. Мындай рыбка деп коет. Бул биздин кардарлардын эң сүйүктүү пальтосу. Бул жери лиса деп коет, лисадан коюлган. Бул жагы альпака. Бул жагы Бул жагы рыбка деп башкача коет. экен. Бул жагы овальный кеткен, аябай жарашыгы жакшы. Буну аялдар кийип эле тойго эле бара бере турган пальто бул. Тойдон калгысы келбей калат экен да, только тойлоп эле. Мындай аябай жакшы. Мунун качествосучу, мына жеринде бар. Кааласа, ремени бар, ремень менен тагып алса болот буну. Мынакей, тойго көп барган эжекелерибиз кийип алып эле сапогилер менен болуп жүрө берет экенсиздер да. Сонун кылып кийип алса болот буну. Баасын айта кетели. Баасы булардыкы 45 000 сомдон болот. Ал эми муну бар, бул Максмара деген фирманыкы, жакасы соболь бунуку. Бул Италияда жасалат, альпака. Бул дагы баасы 70 000 сомдон болот. Бул аябай жакшы, жарашыгы дагы аябай сонун. Необычный экен. Необычный. Кааласа, могу жакасын алып коюп, өзүн жазда, күздө кийсе. Буну эч качан буну жукараак экен дебесин. Бул жука болгону менен бул натуральный да, альпака 80%. Жеңил и ошол эле учурда и жылуу да, жеңил, жылуу. Мисалы үчүн, азыр баардыгы эле машина менен барышат бир жака, машинада келишет, ресторанга кирет. Вот ошондойго аябай ыңгайлуу да. Кээ бирки калың нерсеге караганда бул өтө жакшы и жылуу дагы. Практичный экен да. Практичный, булар натуральный. Дагы мына пальтолоруңузчу, буларды? Бул кашмирден жасалган. Бул пальтону аябай жакшы саттык да быйылкы женесинен. Бунун дагы бир күрөң өңү болгон, жакасы писиз. Бунун алып койсо дагы аябай сонун жарашат экен да кыздаргачы. И мына жеңи дагы атайын мындай болуп, как ичинен жемпир кийип же бир неме болуп койгондой жарашат. Бунун күрөң өңүн дагы сатканбыз, жарашыгы да аябай сонун. Баасын айта кетели. Баасы 21 000 сом турат. Скидка бар? Скидка менен 21 000 сом турат. Азыр түшүрүп беребиз биздин кардарларгачы. Хорошо. Эми эмне калды? Сонун, жакшы маалыматтар болуп атат, Зарина эже. А бизде мына апаларыбызга жаңы жылгабы, бир туулган күндөрүнөбү аябай сонун белектердин катарына кирген бул лазерный кожа. Бул чыныгы териден жасалат бул. Буну мактай кетсем, жакасы норка. Кааласа, жазда, күздө мына норканы алып коюп, өзүнө эле кийсе дагы аябай сонун болот болчу. Эң чоң размердеги дагы бар. Аябай батал деп коет бизде, аябай чоң размердеги эжелер келсе дагы будан табат да. Бааларын айта кетиңиз. Баалары бул 38 000 сомдон болуп калат. Мореки пальтолор аябай жакшы пальто, апаларыбызга айрыкча. Бул жери мындай реглан болуп кетет дагы, размери аябай жакшы түшөт, кийгенде аябай мол, жеңил и норка, эң таза норка коюлат бул жергечи. Норканын эң жакшысы коюлат. Кааласа, мындай жеңинде норкасы бары бар, жеңинде норкасы жогу бар и жакасы жок норкалар дагы болот. Булар 40 000 сомдон беребиз скидка менен. Өтө сонун. Баасын аябай жакшы кылып, сонун кылып атабыз. Ал эми жаштарга дагы бар. Мисалы үчүн, эжелерге, мына 30 жаш, 50 жаш эжелерге моундай түрүн дагы чыгардык. Жакасы английский жака, чекесинде топчулары менен бар. Чечип койсо болот экен, э? Жок, буну чечкенге болбойт, бул өзү бир украшение, стиль. Бул английский воротник деп коет. Булар дагы ар бир Аль Фараби деген эме менен келет. Башка бул 80 проценттүү альпакалар булар. Бунун баасын айта кетиңиз. Бунун баасы 41 000 сом турат бул. Жакшы. Ал эми бул өңдөгү, бул фасондогулар дагы бар. Кааласа, мондой лилия өңдөгүлөрү бар. Баасын айта кетиңиз, эже. Баасы булар 48 000 сомдон турат. Анан эгерде бизге аябай эле кымбат же кымбат сурагандар болсо, мондой бюджетный кашмир фасондогулар дагы бар. Баасы канча бул? Булардын баасы 14 500 сом кылып беребиз. Булардын дагы кара өңдүүлөрү. Бунун байкасаңыздар, могул жери баллонный, бул аябай жылуу болот. Бул жери аябай жылуу болуп, сес деп айтылат. Длинасы дагы аябай жакшы. Биздин оронгон кыздар дагы аябай көп алып атат, жаңы келиндерге дагы аябай жакшы алып атат мунучу. Кааласа, кара, мындай сарыгыч өңдүүлөр, мындай күлгүн түстөгүлөр дагы бар. Чыгарып көргөзүп коюңуз башка түстөрүн дагы. Норекилер бар, аябай жакшы. Булардын эмеси, качествосу жакшы. Мына жерде вафелька, бул түлөбөйт. Кашмир болгону менен түлөбөйт, мунун аябай эмеси жакшы. Баасын канча дедиңиз? Баасы 14 500 сом кылып беребиз. Ушул жердеги бүт расцветка бир модель экен, 14 500. 14 500дөн болот булар. Ал эми бизде азыр көп эле куртка кийишет. Ла Саграданын курткалары бар, мындай кызыл өңдөгүлөр, мындай кара өңдөгүлөр, кааласа, ак түстөгүлөр болот. Бааларын айта. Баалары 11 000 сомдон башталат. Ал эми кааласа, мондой кемзирлери бар Ла Саграданын. Бул эч нерсе болбойт, автоматка салып жууй берет, бул эч нерсе болбойт. Баасы канча бунун? Баасы 9000 сомдон. Ал эми бизде азыр жаңы коллекция болду. Бул пони деген ушундай сырткы кийим, бул 90 000 сом турат аябай. Пальто? Бул пони деген тери, териден жасалган, булгары деп коебу, булгарыдан жасалган ушундай бир пальто. Жерлери натуральный кожа окшойт. Кожа натуральный, булары дагы натуральный. Булар аябай стильный, аябай сонун жарашат аялдар кийгендечи. Баасын айта кетиңиз. Баасы 90 000 сомдон болот. Ал эми бизде дагы эң актуальный болгон мондой остроган деп коет. Бул ичи сырты эки тарабы тең кийилет. Бул жагы кожаный болуп эсептелинет. Акчасы 58 000 сомдон 68 000 сомго чейин, длинасына карап бөлүнөт. Ушул жерди да мындай баса белгилеп айтып кетели. Сиз айткан баалар, демек, баягы длина. Узунуна, кыскасына карап. А то кээ бирки, мисалы, биздин көрүүчүлөр салыштырат да сөзсүз түрдө. Ооба, салыштырат: баалары менен. Меники эмнеге мындай дейт. Ал бул кыска, анан узун болуп анан бөлүнөт. Кымбат экен же мындай экен деген маселе болбош керек. Маселе болбош керек. Бул биздин Аль Фараби соода үйүндө бир эле чоң аялдар эмес, жаштарды дагы аябай жакшы эске алганбыз. Баардык сырткы кийимдердин баардык түрүн тапса болот бизде жаштардыкы. Ал эми көйнөктүн дагы түрлөрү көп бизде. Сиздерден келип, значит, буттан башка чейин кийинип чыгып бизде кетсе болот экен. Сумкаларынан, жоолуктарынан, бут кийимдеринен баардыгын таап кийсе болот биздечи. Бизде атыңыздарга, затыңыздарга жарашкандай мода үйү. Бизде мындай помбаркуттун түрлөрүн тапса болот биздечи, помбаркуттун баардык түрүн тапса болот. Мындай аябай жакшы модельдер бар биздечи. Мына ар кыл өңдөгүлөрүн тапса болот. Бааларын айтканча кетиңиз. Баалары, мисалы үчүн, муну болбосо 6300 сом турат. Аябай сонун көйнөктөр бар, мына 5000 сомдон. Бизде дагы жакшы жаңылык болуп атат: азыр 30% скидка кылып атабыз, 30-50 проценттеги көйнөктөрүбүз. Ушул көйнөктөргө скидка? Жок, биз отдельный бөлүп койгонбуз, 50 проценттеги, 30 проценттеги скидкадагыларды. Азыр ушуларга 30% скидка. Мисалы үчүн, могу көйнөгүбүз 2800 сом турат, скидка менен эсептегенде 2800 сом турат. Ал эми мына жаңы жылда эмне кийсем экен деп көп аялдар кыйналып атса, могул аябай вечерний платьелерге дагы 50% арзандатуу бар бизге. Ушулар азыр. Актуальный болуп атат. Мисалы үчүн, мына көйнөктөр 3500 сомдон, 50% скидка менен эсептегенде 3500 сом турат. Мисалы үчүн, моундай двойкалар бар, азыркы сезонго кийем дешсечи, булар 2200 сомдон турат. Бул костюм шымдар аябай жарашыгы жакшы. Шымдары мындай килотовый шым, көк цветинен, кара цветинен, ак цветинен, баардык цветинен бар бул. Размерлери бар? Размерлери баардыгы бар. Бааларын айта кетсеңиз. Размерлери 36дан 48ге чейинки размерлер бар, баардык размерин тапса болот бизден. Мындай жакында дагы келди, бул дагы аябай сонун, актуалдуу двойкалар. Кааласа, монондой Далида фирмасынын монондой тройкалары дагы келди, аябай жакшы булар дагы. Ушул биздин магазинге дайым келип туруңуздар, биз эч кимди баарын келип турганга чакырабыз. Бизде баалар аябай арзан. Шубаларга сөзсүз скидка кылып беребиз. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, Аль Фараби магазинине келсеңиздер, жылуу, жумшак, сонун, бир үшүбөй, жакшы бир аурада ушундай Зарина окшогон эжекелер түшүндүрүп, сиздерге консультация кылып берет экен. Андыктан түз эле ушул магазинге келе берсеңиздер болот. Товарларыны менен кошумча сөздүн дагы кереги жок, аны өз көзүңүздөр менен көрдүңүздөр. Абдан сонун, жакшы сапаттагы буюмдарыңыздар бар экен. Соодаңыздарга береке, кардарларыңыздар көбөйсүн. Биз дайым кардарларды күтүп турабыз, келиңиздер. Мына ушундай жылмайып турган эжелер болсо, конечно, сөзсүз түрдө мындай магазинге киргиң эле келет. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбызга катталыңыздар. Ушул сыяктуу сонун, жакшы бир маалыматтарды сиздерге бир аракет кылып дагы чыгара бермекчибиз. Комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар. Эгерде видео жаккан болсо, досторуңуздар менен дагы бөлүшкөндү унутпаңыздар. Көрүшкөнчө! Бир аз сиздерге маалымат берип коеюн, бул кайсыл жерде тагыраак жайгашканын. Кара Сууга Ош жактан келатканыңыздарда сиздер оң жактагы Кара Суу базарына кирип кетпестен, наоборот, сол жакты карап келатсаңыздар, мына ушул Аль Фараби Fashion Home деп сиздерге сразу эле көрүнөт. Дагы бир жолу басым жасап айтып кетейин: Ош жактан келатканда сол жакта жайгашкан бул.